Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Ала Тоо 001 YouTube каналы. Достор, экранда көрүп жаткан уруктук кочкор сатылат. Сиздерге толук маалыматын алып беребиз. Ассалому алейкум, досум, кантиң? Алейкум ассалам. Кочкордун жашы, бою, линиясы? Кочкор төрт тиш болду. Жашка келсек, төрт тиш, э? Ооба, төрт тиш болду. Замир ака Барпыда Албандын коросунан чыккан. Барпыдан келген, э? Ооба. Эми алып келген ошол жерде. Бою канча чыгып калат, досум? Бою ушу метрге барып калат. Метрге барып калат, э? Ооба. Метрдин тегереги экен да, э? Метрдин тегереги. Метрден тегереги. Куйрук жагы, достор, куйрук жактары дагы жакшы. Бул тала шартында эле жүрөбү же? Жок, биздики только тала шартында. Тала шартында? Ооба. Жем беребиз бир маал. Бир маал жем жейт. Айдап багабыз только. Тала шартында айдалып бага турган кочкор. Баасын канча коебуз? Көкүрөк жагын дагы көргөзө кетели. Көкүрөк жагы, жүнү таза, кызыл цветти. Кызыккандар болсо, Жүнү байланышка өтө чыгабыз. зор жүнү. Козулар быйыл койдуң, э? Быйыл ушулардын козулары түшөт да эми, э? Түштү уже, э? Түштү уже, сатып алып бүттү. А, сатып бүттүңбү уже? Ооба. Машалла, козуларын сатып бүтүптүр. Козуну жинди төгөт, э. Жакшы береби? Ооба. Яман аңгы. Кубуту жакшы экен да? Кубутуна гарантия. Кубуту ошум зор. Кубуту жакшы дейт. Бою метрдин тегереги кочкор. Баасын канча коебуз, досум? Баасы 200 000, досум. Кам болот. 200 000 кеми бар, э? Ооба. 200 000 кеми бар. Бою метр, жүнү таза, кубуту жакшы. Кочкор издегендер ушул кочкорду көрсөңүздөр болот. Төрт тиш кочкор. Тишин деле көрсөтүп кое берейин Тишин көрсөтчү. алыстагыларга. Алыстагыларга, мынакей, достор, тишин дагы көргөзүп коелу. Эми сайыптыр да. Ооба, мынакей, достор, келип өзүңүздөр жеринен көрүп, соодалашып сатып аласыздар. Мынакей, достор, бул экинчи кочкорубуз, кара цветте. Куйрукта разрез бар, разрез дагы до конца. Эти орто экен, досум, а? Эти өтө орто. Багылып алыптыр, а? Жок, биз айдап эле багабыз да. Айдалып эле багылат, а? Ооба. Достор, айдалып эле багылат экен. Көкүрөк жактары дагы жакшы, жүнү дагы щетка жүн экен, достор. Өзүңүздөр алып Жүнү ham жакшы эме кылсаңыздар болот. Жүнүндө пух жок. Кимдин коросунан, досум, бул? Улук экен. Улук аканын коросунан, э? Ооба, Усай Ражин мекасынан. Барпыда, Жалал Абадтан, Улук абаздын коросунан төрт тиш кочкор былтыр алынган, э? А, былтыр алынып. Быйыл кочкор кеңири да, досум, э? Жок, быйыл бир иштерим чыгып, коюму ham кичине азайттым. А, койду азайттасыңбы? А. Машалла. Эке, достор, жакшы жөндүү кочкор издегенде ушул кочкорлорду көрсөңүздөр болот. Мына. Улук аканын энин дагы көргөзүп коелу. Тишин дагы көрсөтүп Тишин койдум. дагы көргөзүп коелу. Эми айтат төртүнчү тиштерин. Эми айтат экен, э? Мынакей, достор, келип жеринен көрүп, соодалашып сатып ала бересиздер. Баасын канча койдуң муну? Баасы 120 000, досум. Баасы 120 000. Дагы болот. Кеми болот, а? Ооба. 120 000 кем болот. Жүнү таза, жакшы кылчыктуу кочкор издегендер ушул кочкорду көрсөңүздөр болот. Алып, кубут малыга чейин жакшы багып, өзүңүздөр суутсаңыздар дагы. Кубутуна, ден соолугуна полный жооп. Кубуту жакшыбы? Кубуту өтө зор. Яман аңги. Кат кубат 500 дейт, дүн достор. баласы. 500 деген кочкордун козусу, а? Ооба. Машалла. Достор, келе бересиздер, жеринен көрүп, соодалашып сатып аласыздар. Жүнү аябай таза экен, достор, караңыздар, кылчык жүн. Козусу ham ушундай түшөт, жылтырак жылтырак. Козулар да жылтырак түшөбү? Ооба. Козулар дагы жылтырак түшөт дейт, достор. Дарегин айта кетсек, дареги Жалал Абад облусу. Нокен району. Нокен району. Момбеков айыл өкмөт. Момбеков айыл өкмөтү, э? Ооба. Достор, бул балага байланышка чыга бересиздер, сиздерге толук маалыматын айтат. Кылчыктуу жана арзан жана жакшы линиялуу кочкор издегендер болсо, ушул досубузга байланышка чыга бересиздер. Лайкты басып, поделиться кылып бөлүшүп коебуз.